Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана Өзгөчө журт кабардын катталуучулары жана көрүүчүлөр, кандайсыздар? Бүгүн 12 май 2023 жыл. Кот шаарындагы курс валюталары кандай болду, сиздер менен чогуу көрөбүз. Капитал банк: доллар 87,00, евро 94,80, рубль болсо 1 127 тыйын, казак тенге 0,137. Кыргызстан банкте доллар 87,00, евро 95,20, рубль 1 сом 125 тыйын. Доскирдо банкте доллар 87,00, евро 95,00, рубль 1 сом 127 тыйын. Банк Азияда доллар 87,00, евро 95,20, рубль болсо 1,0127 тыйын.